Сулифа дейт. Долбоорго каалайм ийгилик, байкең айтыштан мурун башында. Акынга көнгөн жайым бар мынаң алмадай бала жашымда. Андыктан акыл десе сыйлаймын акындардын атындан, акындардын затында. Анан капыстан кирип туш болдум байкем уюштурган капыл тапылга. Узарта бербей анчалык, кыска эле кайрып турайын Канакей Аймамбет бакылдаң. Өп, баракелде. Ой, анда көңүл бур, калкым, акынгаң, ой. Азыр көлөмдүң акын жанада тырбыйган арык акын кашымда. Экөөбүз жакшы айтышсак, буйруса, тышоосун кетсек, бул жобонун хит болобуз жакында. Эй, эми кагылайын, жан агам, кайсынысынан тандайбыз? Капылга келсек, тапылга, кээде кээде талаада жүрсөк, байкебиз, тапылдашаң албайбыз. Какырда жүрсөк, эч качан какылдашаң албайбыз. Андан өзүңүз башта тамаша, байке, кайсынысынан тандайбыз, эй? Ооба, хит болот деп сен айттың, андан эки акын күйүп жанышсын. Экөөң эргип олтуруп бүгүн эл алдына барышсын. Экөө бирдей жаркырап, эгиз жылдыздардай жанышсын. Башта деп жатат Мамбетиң. Жамагым менен баштайын делем, акем, жангечти болсоң алышсын. Эй. О, байкең, алышкын десең алышам, чалышкын десең чалышам, жарышкын десең жарышам. Оозуңду каптай ачсаң сен, мен ыргуй булагын агысам. Сен келдиң, байке, негизи Кызыл Туу деген айылдан. Менден мурун көп чыгып, алтын комузга катышып, атагы мунун жайылган. Кош келдиң, турат абакем, ошо тумшугу менен таанылган. Ооба, көп жердерден ырырдап, тукеңдин ырлары далай жаңырган. Көптөн бери чыга албай, мына эл журтумдагы сабылган. Какылдашам деп бул жерден мына капыл тапылдан табылган. Куш келдиң, досум, сен дагы бул досум курсагы менен таанылган. О, сөз уктум мына чынында тураттай акын агадан. Бирок досум деп айттың инисин. Көрсө сөзүнөн, байкем, жаңылып айнып да кеттиң санаадан. Айланайын, тукебай, айтаар сөзүңдү чынындан агайын журткаң агыткын. Көркөмдүү сөздөн ырдайлы, көркүн кызытып багыттын. Анан иниңди досум деп айтып, кичинең айныбыраак калыпсың. Укмуштуу ушул өнөрүмдан улуу улуудан калган эң эске. Ооба, жашым улуу болсо да, Мамбет жаным курдаш эмеспи? Анан жана тыркыйган деп айттың сен. Билесиң, адамдардын пейили негизиң объемго жараша. Сендей алыптар аз чыгар азыр алаканга санаса. Сен тарс этип чыккан кезинде таба албай үстүн далдырап, ошол талаалап кетет таразаң. Мен да тамашаң айтып коеюн, байке, тамашаңа жараша. Сен араң 40 кило чыгарсың. Тарасага салып караса, сен чыкканда байкуш деп сага шылдыңдап коер таразың. Качанда болсо тагдырымы кыйындарга жуптатат. Качанда болсо, билесиң, жакшыга жакшың учкашат, жакшыны жакшы туштатат. Ооба. Ансыз да кыргыздын сырткы карызы мендей жигитти семиртип кантип уктатат? Ай, баракелде, акындар, алтын сөзгө жакындар.